Жубайыңдын бир тууганы мурас талашса мыйзамдуу. Мурас боюнча баардыгы кезек менен жүрөт. Эгерде ал жерде биринчи кезектегилер, башкача айтканда балдары, ата энеси, жубайы же башка багып алгандары жок болгон болсо, анда жубайлардын бир туугандарына өтөт. Ушул жерде өтө белгилөөчү нерсе ал күйөөсү тарабынан болобу, аял тарабынан болобу эч кандай мааниге ээ эмес. Ошондуктан эч бир байкеңиз болобу, башкасы болобу, ал каза болуп, андан эч кандай бала жок болсо, мураска калуучу же башка эч ким бир баягыдай завещание болбогон болсо, анда сиздер эки тарап, мындайча айтканда, кыргызча айтканда кудалар тарап, бир туугандар бирдей укукка ээ болуп каласыздар. Ошондуктан жеңемдин же болбосо агамдын деген түшүнүк болбойт. Эки тарап тең бирдей укукка ээсиздер. Демек талашканга укугу бар. Мыйзамдуу. Себеби ал өзүнүн бир тууганына тиешелүү нерсеге укугу болуп атат. Сиз агаңыз тарабынан укугуңуз болсо, ал жеңеңиз тарабынан укугу бар. Бирдей чечилиш керек. Ошондуктан сенин укугуң жок деген болбойт ал жерде. Себеби мыйзам чыгаруучу мыйзамга, кодекске так киргизип койгон экинчи кезектегилер ал жерде бир туугандары болуп эсептелинет деп. Демек бул мыйзамдуу. Ал эми кандай үлүштө, дагы башка жагдайлары кандай болот? Ал өзүнчө маселе. Бирок укугу бар экендиги бул анык кеп.